Отурба. Поехали. Колдорун тийгизбеңиз. Наука. Наука цель. Москва. Чык, чык. Бириң да ата элең билбейт. Брат, чыгар эшикке. Кой, кой, тур, тийишпе, тийишпе, чыгат өзү. Тийишпегилечи. Хорошо? Өзүбүздү. Эшиктин алдына барып Азыр Свердловский ЛОВДдан, Бишкек ГУВДдан балдар келмейинче күтүп турабыз. Алар келсин, алардын колуна тапшырып беребиз. Макулбу? Тапшырып беребиз да, кеттик, болду. Биздин иш ошол менен. Эч кимге тийбей жок, сокпой жок. Тынч, тихо. Тетиги кыргыз кыздардан бул жака алып чыгып салбайсызбы? Тетиги аркы жакка. Кыздар тик комнатада чыга. Бери карап тур, мына баягы. Бияка келгенде уялбаган караганда уяласың. Бери карагыла, бери карагыла. Бери карагыла. Жок. Хорошо? Өзүбүздү. Эшиктин алдына барып. Азыр Свердловский ЛОВДдан, Бишкек ГУВДдан балдар келмейинче күтүп турабыз. Алар келсин, алардын колуна тапшырып беребиз. Макулбу? Тапшырып беребиз да, кеттик, болду. Биздин иш ошол менен. Эч кимге тийбей жок, сокпой жок. Колуңар тийбесин. Болду, балдар. Балдар, тынч. Мен балдар. Болду, сөгүнбөлү. Тынч, тихо. Тетиги кыргыз кыздардан бул жака алып чыгып салбайсызбы? Тетиги аркы жакка. Кыздар, кыздар тик комнатада чыга. Алып чык, алып чык. Что там? Там в конце еще есть. Кыздар, Акырын айтып атабыз. бери карагыла. Кара бери. Ата энеңе айткыча карагыла бери. Ата энеңе айткыча карагыла. Карабайсыңар. Официант болуп иштейбиз. Ошо карабайсыңар, кана. Мындай кийинбейби? Эмне ары карап атасың? Так, карагылачы, тааныш кыздар чыгып калабы? Эме, Көп жүрдү. Ооба. Жок, тааныш кыздарыбыз бар бекен, көрүп алалы да, байке. Байкелерин тааныйбыз бүт баары. Э, чукчуңду ба дейм кыз. Чоң чачың карап койчу, көрүп коеюн. Кытайлар кантип айтпайбы? Өзүңөр намысыңарды өзүңөр коргой албагандан кийин кантип эмне кыргызда калбадыбы силерге кетпей? Мондай кыздарды көрүп туруп, монча байкелериңер, атаңар менен кишилер ыйлайм деп атат, эй. Кандай бул, эй? Айтып түшүнсөңөрчү. Ыйлап турасыңар бул жерде талып эле. Апаңардын сүтүн эми, ак сүтүн актайын деп жүргөн кыздар ушинтесиңерби, айланайындар? Мына азыр мен Күндүзү окууга барасыңар, айчырандай жасап. Сессияга акча керек болуп атат да барыңар, э? Канча кыз бар, канча кытай бар, айтып коесуз? 22 кыз, байке. 17 кытай бар. 17 кытай бар. 17 кытай турат. Анан балдарга айтканбыз, Тилек байкелерге айтканбыз да, келгиле деп, тапшырып коюп кетейин деп. Да. Не стесняйся, сюда смотри. Да, смотри. Владимир Борлов. Еще раз в камере был, это ханам. Объясни всем. 不是，他还要找一个一个来照啊。 Бул жерде бүгүнкү күнгө чейин бизге Бишкек шаарынын тургундарынан бизге көп кайрылуулар, арыздар түшкөн да. Ушу караоке клубтарда кыздарды алып келип, ошол бузукулук жактарга алып кетет деген да. Мына ошолордун бири бүгүнкү күн ушул караоке клубуна келип, Кыргыз чоролор коомдук бирикмеси иш жүргүзүп атабыз. Мына өзүңүздөр көрүп турасыздар, канча 22 кыз бар экен. И канча? 17 кытай. 17 кытай жараны бүгүнкү күндө табылды да. Эми булар караоке деп, ошол караокенин алдына жамылып алып туруп, ошол сойкулук жактары болуп атат экен да. А бизде меморандумдар түзүлгөн. Буга чейин дагы бир нерсе, бир топ иш чараларды кылганбыз. Мына Ички иштер министрлиги менен, УКМК менен ошонун негизинде бүгүнкү ишти жасап жатабыз да. Эмненин негизинде ошол көрүнүштү ушуга ишенем деп айтып атасыздар? Бул жерде негизги түпкүлүгүндө бул кыздар дагы биздин бир кыргыздын баалуулугу. Мына негизи кыргыздар кыздарды абдан сактап келген, биздин ата бабаларчы. Бул кыздарды да мындай жорго аттарга мингизген. Мына бүгүнкү күндө момундай иштерге барып туруп, биздин келечекте тукумубуз эмне болот? Улутубуздун келечеги эмне болуп атат? Мына бүгүнкү күндө биздин ушул көйгөй өтө тынчсыздандырат да. Эми бул биздин иш чаранын башталышы. Бүгүн бизде дагы башка жактардан алынган көп маалыматтар бар. Ошол укук коргоо органдары, мамлекеттик органдар менен биргеликте мындан ары көптөгөн иш чараларды кылабыз. Мыйзамдарды кабыл алганга Жогорку Кеңешке кайрылабыз. Мына жерде 17 кытайга 19 официантка деп айтып аткан кыздар жүрүшөт. Кыздардын сөзү боюнча булар официанткабыз дейт, бирок мына баары сакталат. Эй, жигиттер! Бияка келгилечи, кел, жүрүң. On приехал, друг, кажи пьяный, если помоги домой。我就用那里找孩子来了。是。我生的пьяный，那我生他说也是пьяный了，他们给他们我生。 А где друг? А? Он домой, там пойми пьяный. Кому пришел? А? Кому он пришел? А? Кому он пришел? Все мужчины, Атяна, Атяна, они, нет, они все в возрасте, да? Вот с какой целью они пришли сюда? Девушки все молодые, а вот пришли сюда, вот смотрите, вот мужчина пожилого возраста. А? С какой целью вы сюда пришли? Зачем вы пришли? А? Что он говорит? А? Что он говорит? 一百千的。我跟你说，我现在我的钱包，想让他们给我拿走。我在门口，咱没进来，没进来，没进来。哎，我是在门口，我们两个买东西的，我们到这边买烟去了，他把我东西全部掏走了，我现在不知道怎么回事。哎，哎呦，哎，我们在一起，我们找人呢，我们找人呢，我们三个在一起。 Сасый баштады. 哎，你们这样子不好。 Это где было? На улице или здесь? Мы在外边，我们在外边。 Это на улице. 我们找人的，我们在外面。Сот, райондук сот бул кишини үй камагына чыгарган. Мына көрүп атасыздар, булар үй камагында дагы эмне иш кылып атат? Мына ошо үчөөнүн бирөөсү ушул экен. Мына турат бул жерде, кайра ачып туруп, кайра иштетип атыптыр. Ушундай маселе менен камалды беле? Ушул эле маселе менен кармалган. Жанагындай притон ачканы үчүн, э? Ооба, притон ачкан үчүн. Мына мени кагаз эмес беле, сүрөттөрү. Алло. Келбей жаткан балдар, ошон үчүн чалган. Азыр жаңы келишти, жакшы болду, мына эми чыгып алышты, жакшы болду. Товарищ был осужден Свердловским районным судом за открытие притона. И сегодня он свободно здесь, как хозяин, 我不是老板，我不是老板。 организовал второй притон. Так получается? Переведите, пожалуйста. Он говорит, сейчас я не начальник. 我不是老板，你们去看账了，你们去看账了，我不是老板。 Он могу. 你们去看账。 Он сейчас говорит, что он не начальник. Кайсы 16 жашта? 97 эле, 17ге чыгып мектеп бүтүп атса, 98-жылкы кыз бар экен бул жерде. Кана, чоң, айтып берчи, ким? Кайсы 16 жашта? Он сказали начальник. А зачем он сюда 我不是 пришел? 我是 Зачем он сюда пришел? 我是来玩的。 Он приехал, тоже когда пиво, пи, караоке поет. А, петь хочет, да? Он сказал. А, петь хочет. Хорошо поет, да? Вот, Я вам официально заявляю, что он здесь сейчас сегодняшний день является администратором. Он врет нагло. 我不是老板，你跟他说。 Он администратор. Как его Да. зовут? Как 我不 зовут? 是老板， Как зовут его? Как зовут его? 你随便说一个而已，你说金马，金嘛， Джима? По-китайски как? 金嘛， Джимчи? 随便中国名字随便叫一个嘛。 Как зовут? По-китайски. Джима. 他说 Келди, келди, уже балдар келишти. Ну давай, киргиле ичине. Чем он занимается в Кыргызстане? У тебя там дома, хорошо? Документ. Все. В каком районе работаешь? Буяцу, буяцу. Документ, документ. Паспорт, паспорт. Ты. Э, худжа, ё худжа. Худжа. 你们的翻译了，你们的手续了，你们的证件给我。 Предоставьте, пожалуйста, он просит, предоставьте свои документы. Форма, что, будет, что ли? Документы. Ну көрсөтөр, көрсөтөр. Мына жаман наглый, карачы. Визасын карап койчу. Виза, виза. Визасын карап. Баке, вы хотите, чтобы Кыргызстан всю жизнь жил в нищете или? Э, что ты этим хочешь сказать, а? Эй, скажи им, пусть паспорт предоставит. Паспорт на визы.